Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 7-ноябрь 2021-жыл. Буюрса, чөптүн бааларын биздин каналдан көрө аласыздар, андан кийин базар оозундагы бааларын көрөсүздөр. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, бизден кызмат, сиздерден лайк. Лайк басып, колдоп туруңуздар. Мына чөп сатып алыныптыр, сары карып, 370 сомдон сатып алдык дейт. Мына сатып алып, жүктөп атат эме портерге 370тен. Мына ушул беде экинчи орун беде экен, 200, 300, 415 сомдон сатылыптыр. Мына үстүндөгү 425тен сатылдыбы? А, 425тен сатылыптыр. 15 деп алып, мына 425тен сатылыптыр жарым. Мына ушул чөп пресстери 390 сомдон болот экен. Мыналар эки портер 390 сомдон болуп атат дейт. Муну дагы ошо кемитип, 380, 370ке чейин алсаңыздар болот экен да. Жанагы 370ке сатып алды го. Мына ушул беде пресс экинчи орун экен, 400 сом болуп атат экен. Кеми дагы бар экен 400 сомдон мына. 380. Урматтуу агалар, азыр ушул жерде дагы бир агабыз бар экен. Чөп бар, эме, беде пресс бар дейт. 500 штук дедиңиз, а? 500 штук. 500 штук, 380 сомдон ордунан берем дейт. Номериңизди айтып коюң. 220 13 72 41. Ушул номерге байлансаңыздар, чөп издегендер, 500 пресс бар дейт. Буюрса, 380 сомдон ордунан алат экенсиздер. Адрес каерде экен? Кара Сууда. Кара Сууда дейт, совхоз. Могул жерде 10 эспарсеп, 40 чөп бар экен. 400 сомдон кеми бар, кеми бар, узун узун үчүлөп аткан дейт. Мына 1,26тан дейт. Пресстер узун экен, мына караңыздар. Бир, эки, үч эле пресс аткан дейт портерге. Мына караңыздар, узун пресстер экен да. 400дөн кеми бар дейт экен. Мына ушул сауны 65 000 сомго сатып алынды мына. Мен өзүмдөн. Торпогу жок, торпогу эркек мына. Адам кошулбайт экенсиз. 62 000 сом болду дейт. Канча болду, эшек? Сатылбай калдыбы? Сатылбай калды дейт. Сатылбаптыр да. Азыр байтыбы? Азыр жерде дагы торпоктор алыныптыр. Канча болду торпок, ака? Канча болду, кам? Кайсылы? Мынабы? Мына 17,5 миң. Мунусучу? 27. 27 000 сомго сатып алыныптыр мына экөө. Жакшы алыпсыздар. Ургачылар, а? Лайк деп кой. Ургачылар. Экөө тең ургач экен, а? Байтыбы? Байтыбы, мына ургачылар алыныптыр. Жакшы. Содан мына ушул уй өзү 56 000 сомго алынды дейт мына. Бир миң сом калган экен да. Өтө кылгыла. Бул баасын билбейм дейт. Жетелеп чыккан экен. 29 000 сомго сатып алынды мына. Ургачы. Аз катар жерде аз торпоктор көрөсүз. Аз. Салмый канча болду? Байтыбы? 82 000 сомго мына уй торпогу менен сатып алынып тур, караңыздар мына. Жакшы алыптыр. Чоң уй экен. Канча болду, ака, торпок? Канча? 12,5 миң сомго алынып тур мына. Ургач, а? Эркек торпок экен. 12,5 миң сом болду дейт, караңыздар. 7000 сомго мына козу сатып алыныптыр мына. Кайра сатам дейт, чай пул берсе. Канча болду, ака? 75 болду. Торпогу эркек экен мына. 75 000 сомго салыный алып чыгып кетет. Мына салыный 85 000 сомго сатып алыныптыр мына. Торпогу эркек экен. 85 000 сомго кетти. Бул канча болду, ака? Ака? Канча болду мунасын? Эле болгон окшойт, ака. О, ака. Канча болду, акам? Канча болду? 60. 60 000 сом болду дейт мына. Мен тартып жүрбөйм эле. Жок, өзү эле мына. Айдап. Мына 80 000 сомго сатып алыптыр буга. Тай канча болду, тай? Тай канча болду? Осеп. 50 000 сом болду дейт мына тай. Мына 89га алынды. Мынасы 112, а? 112 000. 112 000 сомго сатып алынды мына. Мына 89 миңге алыптыр. 87ден болду. 87ден үчөө болуптур мына үчөө. Кетти мына үчөө 83төн. Мына ушул байтал 60 000 сомго сатып алынды дейт мына. Эти орто экен. Жакшы экен. Наркы 93 000 болуптур сары ала. 93 000 сомго алдым дейт мына. Байтыбы. Булар канчадан болду, досум, булар? Шашылыш кетти тукалар сүдөрөп. Айткан убактысы жок. Уй канча болду, уй буга? Буга канча болду? Билбейм дейт. Бул жетелегендер экен да. Жетелеп алып чыккандар. 98 торпогу менен, а? 98 000 сом болду дейт мына. Торпогу эркек экен. Порода экен. Тайлар канчадан болду, аба? Экөө 90 000, а? Экөө 90 000 сомго сатып алынды мына. Кетти. Ооба. Канчадан болду, аба? 48, 51. Бирөөсү 48, экинчиси 51 болуптур мына. Мынасы 51 окшойт. Наркысы кичинерээк экен, 48. Ооба. 24 000 сом болуптур. Байтыбы? Мына 24 000 сомго сатып алынды торпок. Ургача? Ургач торпок экен мына. 54 000 сомго сатып алынды мына куналжан. Кетти. 54 000 болду дейт. Ат канча болду, ака? Канча болду ат? 105 000 сомго мына ушул ат алынып тур, караңыздар. Кетти 105 000гө. Тай канча болду, тай? Ага? Канча болду тай? 30 болду. 30 000 сомго эркек бургач. Эркек бургач. Ургачы 30 000 сомго сатып алдым дейт. Канча болду сауный? 75 000 сомго сатып алдым мына. Сауный кетти. Көрүңүздөр. Канча болду, ака? Сатылбады. Сатылбай калыптыр. Канча болду? Кулуну мына биринчиси. А, 80ден 160 миң сом мына тайлар менен алынып тур, караңыздар. Төрт баш 180ге, 160ка кетти дейт. Мына ушул бээ 60 миң сомго сатып алынды дейт, караңыздар. Бир аз арыраак экен, бирок ичи чыгыптыр. Болбоду. Сатылбады. Алындыбы? Ашап. Сатылбады дейт бул дагы. Сатылбадыбы? Сатылбай калды дейт бул дагы. Ha, кетти. Мына тай 20 миң сом. Ургач эркекпи? Ага. Ургачыбы? Эркек экен. 20 болуптур. Ат канча болду, ат? 80 миң сомго мына ушул алыныптыр. Ат. 80, алдындагы 76 миң болду дейт. Мына 80 миң сомго кетиптир биринчи. Артындагысы. Мына ушул сауной 54 миң сомго сатып алыныптыр мына. Торпогу ургачы эркек? Эркек. Эркек экен. Айдай бер мына. 54 миңге алыныптыр мына, караңыздар. Чоң кетет. Чоң алайга кетет экен. Жакшы алыпсыз. Бул канча болду, ака? 58 болду. 58 миң сомго алыныптыр мына сауной. Байтыбы? Торпогу ургач, а? Ургач экен. Эркек дейт. 58 миң сомго кетти бул дагы мына. Караңыздар. Ушулар алды. Бирок арыгыраак экен, артынан көрсөңөр, арыгыраак. Кетти. Бул каяка кетти, ака? Чоң алайга кетти экен бул дагы. Тайлар канчадан болду, аба? 18 миңден алды экөө, а? Да, мына төртөө 18 миң сомдон кетти. Ha, төртөөнү алыпты 18ден. 65. 65 миң сомго сатып алынды мына. Мына. Мына байтал 60 миң сомго сатып алынды дейт. Бул жана тартканда узактан байланып туруп эми кетип аткан да. 8, 40. 35, 38, 40 миң сомдон болду дейт мына үчөө. Үчөө кетти. Оо. Мына чоңураактары ошо 40 миң сомдук, анан кичинерээктери 35, 38 экен. Мына 80 миң сомго сатып алынды. Байтал экен. Канча болду, ака? Ака? 67. 67 миң сомго сатып алынды дейт мына экинчиси. Семиз экен бул дагы. Канчадан болду машиналар? 47 миң сомдон, үчөө тең. Үчөө тең 47 миң сомдон сатып алдык дейт мына. Үч кунажын. Канча болду? 44 миң сомго мына сааной. Кунажын берин аркасынан экен. Арык арык деген торпоктор дагы. Экөө 44 миң сомго сатып алыныптыр мына. Бул канча болду, аба? 60 болду. 60 миң сомго мына сааной сатып алыныптыр. Торпогу эркек ургачы. Ургач, ургач. Торпогу ургач экен мына. Бул торпоктор канчадан болду? 16дан, 10 миң. 16дан нарк ченедеги 10 миң сом болду дейт мына. Мени кошо тартып. Мына кетти. Байтыбы? Канча болду, алындыбы? Сатылбады дейт. Алынгандарбы? Төө канча болду, төө? Төө канча болду, аба? 70 миң сомго сатып алыптыр мына төө. Улак аба? Каерде? Ошто. Ошто болот экен улак мына. Жакшы. Канча болду? 52 миң сомго сатып алдым дейт мына. Бул кой канча болду? Түшкүсү келип атат окшойт. 6,5 болду. 6,5 миң сомго алыптыр мына. Жакшы. Канчадан болду козулар? 9500 болду баары. Төртөө 19 500 сомго алды. Төртөө. Мына кой 11 миң сомго сатып алынды дейт мына, караңыздар. Семиз кой экен. Мына ушул ат 110 миң сомго сатып алыныптыр мына. Жашы канча экен? Жашы. Кошулду. Канча болду? 58 миң сомго мына. Кунажын экен. Семиз экен, алынды дейт мына. 13 000 сомго мына чоң кой алыныптыр, караңыздар, семиз экен. Өзүнөн тартып коеюнчу. 13 000 сом болду. Айтып. Канча болду, а? А? Сатылбай калды дейт, сатылбай кетти дейт. Мына 75 000 сомго келди, бербедим дейт. Канча болду, ака? Канча болуп? 21. 21 000 сомго алыптыр. Кайчы? Улака, улака. А, улакка кетип атканбыз. Тайлар? 30 болду. Экөө бириги 30 000 сом болуптур. 15 000ден алыптыр, караңыздар, э. Эркек тайлар. Улака. Каерде улак, ака? Кремльде экен мына. Кремльде болот экен улак. 12си болот экен буюрса. Мына ушул эки торпок 66 000 сомдон сатып алынды. Ургасы эркектер экен, а? Эркек торпоктор 66 болуптур экөө. Мына ушул 24 000 сомго алыныптыр. 5,5. Мына 25,5 болуптур мына экинчиси. Мына үчүнчүсүчү? Байтыба. Бул канча болду, мына үчүнчүсү? Ошоп мына. Бала билбейт экен да, жаш бала. Кетти. Мына козу канча болду? 8000 сомго сатып алдым мына козу. Кетти ана. Канча болду торпок? 20. 20 000 сомго ургач торпок. Артканда көрсөткөн арыраак экен. Жана мол торпоктор? 25 000 сомдон эркек торпоктор экен мына экөө. Канча болду бул? Бул да 23 болду. Бул ургачы 23 болуптур. Канча болду? Өзү эле. 32 000 сомго алдык дейт. Мына саны 82 000 сомго сатып алдым дейт. Торпогу эркек экен мына. Канча болду уй? Канча, тез барбы? Байтыба. Азыр азыр. 60 000 болду, 60 000. Өзү. Мына торпогу бар экен. 60 000 болду дейт мына. Ургач экен торпогу. Бул канча болот? 110 000 сомго. Мына торпогу менен правданы алыптыр. Сүтү канча экен, ака? Сүтү. Сүтү канча экен? 17 литр берет. 17 литр сүт берет дейт бир саганда деп. Алдыбы? Канча болду? 105 000 сомго сатып алыптыр мына. Караңыздар. Мына, туугандар, мына өспүрүм сатып алынды дейт. 90 000 сом болуптур. 90 миңге алып чыгып кетип атат экен. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарынан сатып алынган реалдуу бааларды көрдүңүздөр. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.